Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Kia Rio автоунаасы сатылып атат. Жылы 2016, кыймылдаткычынын көлөмү 1.6, автомат коробка. Өзүнүн өңү күмүш түстөгү экен, мындай серебристый. Азыр машинанын бир сыйра сыртын көргөзөйүн. По кузову арт жагында бамперинде бир аз мондай трещиналар бар экен, парктрониктери бирок иштейт экен. Бир сыйра көргөзөйүн немесин. Мунусун алмаштырыш керек же ушул бойдон эле пока айдап турса болот. Бул жана обклейкасы сыйрылып калгандары, сыртында наклейкасычы, ичиндеги немеси целый эле. Бренд өтпөй калган, ошон үчүн бренд жок. Төрт дөңгөлөгү ушундай жакшы абалда. Комплектациясы средний комплектациядан бир аз.